Soğuklarda gördünüzdür. Расширительный бачоктор muzdap, котелдорду жарып берди. 40 метрдан кийин зданияга кирип атат. Мына системачы. Арконду нерселер менен жанат. Өтүнам жандырса болот, бунда көмүрдө жандырса болот, гүмүндө жандырса болот. Турган котелдор булар. Шо 40 метрден барып туруп бул жылытып келип атат ушу котел. 350 квадратка чейин болгон 2 этаждык үйлөр, 3 этаждык үйлөр коюшуп атат. Бирок бардыгы алхамдулилла күнгө чейин ыраазы. Плюс жактары неме десе, клиенттер мисалы эч кандай материал издебейт. Сиздер башта орутпай эле мисалы отопление кыла турган болсоңуздар, түз эле өздөрүнө чалат экенсиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү. Быйылкы жыл Кыргызстаныбызда мына аномальное холодание деп аба ырайы аябай суук болду. Анан көпчүлүгүбүздүн үйүздөр, кээ биркилерибиз жылуу болду, кээ биркилерибизде суукта айла жок отурганга туура келди. Анан баардыгыбыздын оюбузга, менин оюмча ушундай отопленияны кылуу деген нерселер келди окшойт. Андыктан эң актуальный азыркы учурда баардыгыбызга кызык болуп жаткан ушул тема боюнча биз сиздерге сонун бир видеону жасап чыгарайлы деп чечтик. Бул видеого буйруса бизге Бахадыр ака жардам бермекчи. Бахадыр ака жөнүндө кыскача маалымат айта кетейин. Бахадыр акалар өзү негизи ушул системада, ушул рынокто 20 жылга жакын иштейбиз дейт. Анан 5-6 жылдан бери өздөрү мына ушундай печкаларды жасап, жалпы Кыргызстан боюнча тейлегенге бир мүмкүнчүлүгү бар экен, Бахадыр ака. Ооба. Анан бизге буйруса көрүүчүлөрүбүзгө сонун кылып айтып бересиз. Печкаларыңыздар кандай жасалган, башкалардан айырмачылыктары кандай? Анан кийин отоплениялардын жасоонун дагы бир секреттери болсо керек туурабы? Ошол секреттерин дагы бизге сонун кылып айтып бересиз. Анан бул видеодон көргөндөн кийин көрүүчүлөр дагы сиздерге келип сүйүнүп, менин үйүмдү жаса бер, менин үйүмдү жаса бер, меникин жаса дей тургандай кылып, сонун кылып түшүндүрүп бересиз, Ооба, иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Биз мына отопление иши менен иштейбиз. Адамдарды үйүн жылытабыз, иншалла. Шул жылгача 10 жылдан бери ошо иш менен Кыргызстанда, Кызылкаяда иштеп келебиз. Ошо котелдорду жасап, өзүбүз отопление да жасап, адамдардын үйгө кылып берип атабыз. Бул котелдор жөнүндө сүйлөй турган болсом, бул котелдор бүгүнкү күндө гүмүндө, көмүрдө, арконду нерселер менен жанат. Өтүнам жандырса болот, бунда көмүрдө жандырса болот, гүмүндө жандырса болот турган котелдор булар. Бахадыр ака, сөзүңүздү бөлүп коеюн. Видеонун башында урматтуу көрүүчүлөр айта кетейин. Биз азыр Бахадыр акалардын цехинде турабыз, Ооба. Бул печкалар болсом, обшивка боло элек, толук жасалып бүтө элек экен. Азыркы учурда усталар бунун үстүндө иштеп атыптыр. Видеону акырына чейин көрсөңүздөр, буйруса биз буга чейин жасалган кардарларын, объекттерди барып көргөзмөкчүбүз. Ал жактан да сонун кылып түшүндүрүп бересиз, буйруса. Азыр кыскача мына ушул печкаларыңыздар жөнүндө айтып берели. Анан кийин объектке барабыз, буйруса. Бул башка Кытайдын мисал котелдорунан айырмасы, булар биз российский листтер менен, четверка калың листтер менен кылабыз, 4-түк листтер менен. Анан кийин бардыгыны жакшына кылып туруп, качествого жооп бере турган кылып туруп жасайбыз. Техника безопасность жагынан да бардык немелери көрүлгөн. Темирлери чындыгында калың экен, мындай. Ооба, темирлерди Души темирден жасалганы билинип турат. Эми кандай кылып бул системасыны бир сыра түшүндүрөйлүбү же объектке барып туруп иштеп аткан жерде көрүп туруп түшүнгөнүбүз жакшыраак болот. Хорошо, сиздерде мисалы мен түшүнгөнүмчө ар кандай квадратурага ылайыктуу печкалар бар экен, Ооба. Бул канча квадратты? Мисалы мына кичигирээден баштай турган болсок, манабу печкелерибиз 50 квадраттан 250 квадратка чейин эсептелет. Булар без бункер, булар да автоматикада болот. Автоматика менен иштейт, өзү өчөт, өзү жанат. Бирок буларды бир күндө адам 3 жолу өзү заправлять этип туруш керек, карап.
Шо менен бул иштей берет. Өзү автоматически жанып, өчүп, өзү иштей берет. Бункери жок, айырмасы ошол экен. Бункери жок, ооба. Түшүнүктүү. Маналар булар бункери менен болот. Бункери бул жакта даярданып атат мына. Бункери менен болот. Буларга бул кимге 50 квадраттан 150 квадратке чейин, 350 квадратке чейин булар болот. 350. 350 квадратка чейин болот булар. Булардын жакшырагы ол мисалы базарда иштей турган үйдө эртеден кечкече адам болбой турган үйлөргө мындайларды койгон сонун болот. Потому что эрте менен бир заправка кылып койгону мисалы 2 күн 3 күнгө ham жетет. Бир бункерге 4 кап 5 кап көмүр батат, күмүн батат. Экстренный случайларда агар свет өчүп калып, башка боло турган болсо, мына эшигини ачып туруп, манакка чоң көмүрлөрдү, отундорду салып туруп, мына эшигини жабып, мына эшигини ачып койгон болсо, өзү манактан неме болуп туруп, свет өчкөндө да иштей берет. Адамдардын үйдө свет өчүп калса да, өзгөчөлүгү менимче ошол окшойт да. ооба. Көп баягы вентилятор менен свет өчүп калган болсо өчүп калат оттун. Сиздерки мисалы свет өчсө дагы отту жагып, бемалал ишсе боло берет, иштетсе боло берет. Bundan dağın bir nimesi var, bez bunker bolot. Şonda ele bolot, 4 eşiklik. Olur 450 kvadratga çeyin işte beret. Anan biz obyektke qarap turup, adamdardın uyy, je mektep, je детсад болобу, ошонун чоңдугуна карап туруп, чоң котелдорду жасай беребиз. 3000 квадрат болобу, 5000 квадрат болобу, ошо чоңдугуна карап туруп, ошонго жараша ошону жылыта турган котелдорду жасайбыз. Демек сиздер кардардын квадратурасына карап, индивидуальный өзүңүздөр жасап бергенге мүмкүнчүлүк бар. Өзүңүздөргө ишенесиздер, гарантия бересиздер. Гарантия беребиз. Биз котелдорубуздун мына биз варить этебиз, бардыгын өзүбүз кылабыз. 1 жыл котелго гарантия беребиз. 1 жылдын ичинде технический бирдеке боло турган болсо, котел иштебей калып, обязательно бизде өзүбүздө дежурный сантехник бар. Чалат, биз жөнөтөбүз, о барып, ошол проблемаларды чечип, котелду дагы иштеш абалга келтирип, иштетип, уюнду жылытып, кайра келет. 1 жыл. 1 жылдан кийин деле биз барып кара беребиз. Биз эч качан биз клиентти, бизде мисалы сантехниктер эч качан бир Россияга кетип калды, телефонду өчүрүп койду деген нерсе жок. Любой время 24/7 дегенде кечинде, түндө, аркы чалса биз алабыз, биз жооп беребиз. Биз сантехникти дежурныйны жөнөтөбүз, барып кандай вопрос болсо бардыгын чечип келет. Өтө сонун, жакшы. Анда объектиңиздерге барайлы. Ошол жактан көргөзөйүн. Бул экөө тең умный печке болот. Бул бункери менен, бунусу без бункер болот. Коюлган. Детсатыбыз 700 квадрат, же ондан кичине чоңураак болушу мүмкүн. Биз котелду 800 квадраттын расчетун алып, 400 квадраттан экөөнү кылып койгонбуз. Буну да мында көрсөңүз, мына 77 температурага жеткенде жанат котел. 80 градуска жеткенде өчөт. Азыр өчүп турат котел. Температура садиктин ичи 77 температурага түшкөндө котел автоматически жанат дагы 80 градуска чейин жанып турат, 80 градуска көтөрөт. Бул автоматически өзү көмүрдү таштап турат. Бу жака көмүрдү ошо 4 кап 5 кап деген күмүндү салабыз. Өзү автоматически жанып бүткөн көмүрдү түртүп, жаңы көмүр берип, сондай иштеп турат. Бунусу да шондой, бунусу да мисалы ана 80 температура коюлган. Азыр бул дагы өчүп турат. 79 түшкөндө бул дагы автоматически өзү жанат. Жанып туруп температураны 80 көтөрөт. 80 көтөргөндөн кийин бул дагы автоматически өзү өчөт. Бул көмүрдөр мында мына пока азыр жөн эле турат, чок болуп, автоматически жанганда булар жанып туруп дагы температураны көтөрөт. Өчүп турса да күйүп турат экен, чок болуп турат, чок болуп тура берет булар. Жанганда дагы жанып кете берет. Бунусу да ошондой азырда өчүп турат. Буну жана турган жары, ана жарык чыгып аткан жер, ошол жакта ичинде жанат. Онун ичтери полностью суу, мына бияктары ham полностью суу болот. От ичинде бекерге кетпейт, бар жокто от жанат. Жанган өт бар жокко тийип, анан сууп тышкарыга чыгат. Мына биякта биз баягы айткандай, манакта
обычный көмір да өтінді жақса болады. Мыналардың içinde да су, мына трубалар да су, жан баштары да су. Бул жагы мен түшүнгөнүмчө ушул мына бункер жак иштебей калган учурда бияка бункер жак иштебей калганда, биякта экстренный свет өшүп же башка болуп, же бункердин мотору күйүп калып, башка болгондо, он сразу мынаяка көмүрдү, обычный көмүрдү өтүндү салып туруп, мына пачка эшигин ачып койгон болсо, печке баягыдай эле иштей берет, печке болупчу, пока немени проблеманы устранить эткенге чейин. Бахадыр ака, бир суроо, ушундай эле печкаларды бул эми садикке коюлган да, чоң квадратура. Үйлөргө да койсо болобу? Үйлөргө да койсо болобу. Ушундайды коюшуп атат, Ооба, үйлөргө да койсо болот. Баасы жагынан айырмасы кандай? Мисалы, бул эми чоң квадратурага атайын ылайыктап жасасаңыздар керек турабы? Ооба. Өзү негизи бая айтканымдай 50 квадраттан 350 квадратка чейин жасала турган бункерлик печкелердин акчасы 130 000 сом болот. Анан квадрат канча чоң ойса, ошончо котелубуз да чоң оет, акчасы кичине көбөйөт. Баягы айтканымдай мына 85 000 болуп мондай 4 эшиктик болот. Булар без бункер болот, булар да ошондой иштейт. 85 000ге ушул өзү эле мына эмелер кошулган полностью, э? Жок, кошулган, ооба. Мына датчиктер булар кошулат. Мына температурный немелер кошулат, аварийный клапандар кошулат. Бардыгы кошулуп туруп. Мындай регулировочный немелер бар. Температураны маяктан немесini регулировка кылса болот да. Тезирээк ысытсын, секинирээк ысытсын дегендей. Мыналарды кичине пастайтып, көтөрүп, эме кылса боло берет. Ошо, урматтуу көрүүчүлөр, биз менен бирге болуп турмуздар. Азыр буюрса дагы бир объектисине сонун кылып, ал жактан жакшыраак кылып түшүндүрөбүз. Бул 50 квадраттан 350 квадратка чейин галыкталган котел. Бул жагыбыз, өзүбүз объектибиз бияктагы 250 квадраттык объект. Булга биз ошо котелду коюп бердик. Анан системаны закрытый кылып, бул мына кызыл расширительный бачок закрытый системага эле коюлат. Бул неме үчүн болсо, бул суу муздап калып, мисалы быйыл мына сууктарда көрдүңүздөр, расширительный бачоктор муздап, котелдорду жарып берди. Мисалы бул даже техника безопасность жактан ham ото неме көп кырсыктар болуп кетиши мүмкүн. Адам үй бузулат, же алдыда адам болсо, адамга ham бир зыяны тийиши мүмкүн. Ошо обычно буну мына ошо техника безопасность жактан расширительный бачок закрытый система делип туруп коюлган. Анан бул котелубуз азыр в данное время 40 метрдан кийин зданияга кирип атат. Мына системачы. Мына эмеден айырмасы 40 метр. Ооба. Отапливаемый жерден, үйдөн котелга чейин болгон расстояние 40 метр. Ошо 40 метрден барып туруп бул жылытып келип атат ушу котел. Ошо азыр 65 65тен 75ке чейин койгон экен, азыр иштеп турат котел. 5 кап, 4 кап, 5 кап бункерге батат, ооба. Анан бул 4 кап, 5 кап 4 күн, 5 күн, 3 күн адамдын ар үйүнүн теплопотерясына карап туруп жетет. Үй жылуулугу жакшына болгон болсо, жакшы кылган болсо, жылуулугуну агар ыстык качып кетпей турган болсо, бүтте бункер 4 күн, 5 күнгө, 6 күнгө жем бемалал жете берет. Мисалы бир клиентибизде 10 күнгө жетет. Бир бункерди толтуруп койгон 10 күнгө жетет. Базы бирөөлөргө 2 күн, 3 күндө эле бутуп калат, түгөнүп калатчы көмүр, жетпей калат. Мен десе, ошо теплопотерия, үйдө теплопотерия канча көп болсо, бул умный котел да. Бул умный котел дегенибиз неме десе, мисалы 55 температурага түшкөндө жанат дагын 75ке жеткенде өчөт да. Үй теплопотерияны канча көп жугатса, тез эле 55ке түшүп калат, бул жана берет да. Анан баягы көрсөткөндөй кичигирээктери бар, без бункерлары бар. Олар 65 000. Анан ошондой эле бункер жок, только ошо 4 эшик, баягы айтканымдай, олар 85 000. Анан уже квадратка карап туруп чоңойгө сары акчасы да көбөйүп кете берет. 65 000 без бункер. Без бункер, ооба, ол 3 эшикте кичигирээк болот да. Канча квадратка? Ол 250 квадратка. 250 чейин. 50тен 250 квадратка чейин коюлат. Андан уже оягы квадратка карап туруп, адамдардын үйүнө же бир чоң здания болобу, мектеп болобу, детсад болобу, уже квадратка карап туруп чоңойто беребиз, уже чоңдугуна карап туруп, анан акчасы айтылат. Көбүнчө мындай коюшуп атат. 130 000 сом. Ооба, мына ооба, бункери менен 350 квадратка чейин болгон 2 этаждык үйлөр, 3 этаждык үйлөр коюшуп атат, бирок бардыгы алхамдулилла күнгө чейин ыраазы.
ошондой. Бизде дагы мына биз ошо өзүбүз отопление кылабыз, котелдорду жасайбыз, өзүбүздө усталарыбыз бар, бригадаларыбыз бар. Бардыгына бизде плюс жактары неме десе, клиенттер мисалы эч кандай материал издебейт, эч кандай машина издебейт доставкага, эч кандай инструмент издебейт. Бизде клиент заказ кылган болсо, биз барып көрөбүз объектти, клиент менен сүйлөшөбүз, анан клиентке өзүбүздүн сунуштарыбызды айтабыз, кандай кылса ошол адамга жакшы болот, арзаныраак болот и удобный болот. Ошол жактарын айтабыз, анан клиент өзүнүн сунуштарын айтат, анан кийин взаимосвязан болуп туруп баягы клиент менен келишим түрдө анан ишти баштайбыз. Анан биз бар жокту өзүбүз доставка кылабыз, бар жокту өзүбүз материалдарды өзүбүз алабыз, өзүбүз алып барып, өзүбүздүн магазиныбыз бар жокту өзүбүздөн алып, клиентке, өзүбүздүн клиенттерге магазинден, конечно, 5% арзаныраак кылып туруп клиентке беребиз. Анан полностью нерсени магазинден алып барып, клиенттин үйүгө коюп, бүтүрүп беребиз. Клиент эч качан бир материал издеп, же бир доставкага машина издеп жүрбөйт, же бир инструмент издеп жүрбөйт. Урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, бул Бахадыр акалардын менин түшүнүгүмдө өздөрүнүн дүкөнү бар экен. Ушул отопление, сантехникага тиешелүү нерселердин бардыгы эң арзан баада сатылат дейт. Сиздер башта оорутпай эле мисалы отопление кыла турган болсоңуздар, түз эле өздөрүнө чалат экенсиздер. Базарга каттабайсыздар, расширитель же дагы бир нерсесин издеп башыңыздарды оорутпайсыздар. Өздөрү арзан баада жүктөп туруп сиздерге алып барып туруп ошол жерден жасап берет экен. Туура түшүндүмбү? Топпа-туура түшүндүңүз. Кыскасы, бир сөз менен айтканда, биз так профессионалдарды сиздерге көргөзүп бердик. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбызга сөзсүз түрдө катталыңыздар. Биз сиздер үчүн ушундай бир пайдалуу видеолорду тарта бермекчибиз. Бахадыр ака, сиздерге дагы чоң рахмат. Атайын убактыңыздарды көргөзүп, ушундай 2-3 объектке чейин, цехтерге чейин алып барып, маалыматты сонун шашпай кылып айтып бердиңиздер. Менин оюмча биздин көрүүчүлөрүбүз өздөрү баалашат болуш керек. Ооба, иншалла. Ишиңиздер жүрүшө берсин, соодаңыздар болсун. Амин. Рахмат. Көрүшкөнчө.